Тийиштүү банктын өкүлдөрү, Ноокен район куй банк жетекчиси, Жалал Абадтан курулуш тармагынын башчысы келди, Айыл банк, СК банк, баардык жетекчилер келди окшойт. 3 километрге барып, Ноокенден алып келебиз да биз. Мен ошол жерден Азирет айылдан дагы ташыган болом да. 80 тыйын, 1 сомдун шерегениnden түшөт да. А сиздер Селитра, карбамид жетиштүүбү? Канча тонна алабыз, жетиштүүбү барбы? Азыр биз өткөндө алар менен сүйлөшүп, жакында эмеге, Ноокенге алып келгенбиз. Кечээ күнү үч фура келген, азырынча жетишип атат. Өткөндө мындай 4-5 күн болупту Ноокенге келе баштаганына. А мурун алыстатылып, Жалал Абадка кичине аза баштаган. Азыр жетиштүү. Дыйкандар каалаган тоннасын алат. Бир заматта көп иштер бүтүп калбайт. Пландаштырып атабыз. Баардыгын, Кудай кааласа, 3-4 жылда баардык маселелер чечилет. Общий эле таш көмүр, шамал, сай, кербен баары бир очередь жазылган да, бир журналдачы. Ар бир остановка бирден ордуна, анан бирден туалет киргизип койсо, мен ушу башка мамлекеттен көрдүм ушул нерсеничи. Сизге сунуш да. Тазалыкта болуп эле. Кудай насип этсин ушул баардык маселени чечкенге. Ушул маселени чечип койсок, бизге деле жакшы. Элибиз жакшы жашаса жакшы. Ошол менен биз дагы силер менен биргеликте, ынтымакта иш алып барабыз, Кудай буюрса. Чоң рахмат. Мээнетти кылат. Мына ушу айыл өкмөттүн жанында үлүш жери бар, арендасы бар. Тыным жок иштейт. Айыл өкмөттөгү баардык иш чараларга активдүү катышат. Ушундай эжекелерге ыраазычылык билдириш керек да. Ушундай заманда дыйканчылык кылып, пешенеси менен ушундай балдарын багып атат. Балдарыңыздын өмүрүн берсин. Анан эми майрамга карата эжебизге бир телевизор алып келдик.